Төрт жолу сүйлөйм, беш жолу сүйлөйм, ал чыга берем. Төрт жолу, беш жолу сүйлөгөнгө эч кимдин укугу Эми жок. карап, укугу жок болсо, анда Жок, микрофонду эч кимдин өчүрбөйсүзбү? укугу жок. Өчүрбөйсүзбү анда микрофонду? Өчүрүп коюңуз. Бол, өчүрүп койсо, өчүрүп койду деп пиар Жок, кетесиң. Айтпайсыңбы эми, айтчы. Атпайсызбы, өчүрүп коюңуз Айт, анда. айт, айтар сөзүң айт. Өзүңөр кыласыңар да ушунун баарынчы. Урматтуу Марат Молдонович, мен акыйкат үчүнмүн. Мен сиздин немеңизди кабыл алдым. Эгер барып чогуу чындап эле туура эмес жумуш, бирок көрсөтүп бере алышкан жок, кетип калышкан. Бухгалтердин помощниги бар экен еще да. Бул айыл өкмөтүндөчү бухгалтер да жок. Бул айыл өкмөтүндө 20 киши иштесе, бешөө отурат, 15өө жок ордундачы. Мен бүгүн да видеом чыгат соц тармактарга, аяктан да көрөсүз. Мен айтып аткан сөзүмдү мындай жөн эле айтпайм, бирок барып келгенге даярмын. Рахмат анан. Рахмат, анан сүйлөшөбүз, отура бер. Урматтуу депутаттар, канча жолу берем ошондо? Бербейм, болду, отур. Иштейбиз, биз иштейбиз, иштейбиз. Регламент боюнча мен укугум бар. Үч жолу сөз бердим сизге, үч жолу. Эрлан мырза, сизден башка дагы бул жерде 90 депутат отурат. Сиз сыйлап коюңуз, макулбу? Берилбейт. Сизге 10 мүнөт берилди, андан кийин эки жолу берилди, бүттү. Бүгүн кечке чейин сөз бербей койгонго укугум бар менин. Кой, мен сиз менен кайым айтышпайм, мен жумушка өтөйлү.